Бүгүн биз Кыргыз чорболор коомдук бирикмеси жана тиешелүү мамлекеттик органдар менен биргеликте Мадина соода борборунда иштеген чет өлкөлүк жарандардын мыйзамсыз иштегендерин аныктоо максатында иш чараларды өткөздүк. Мындай. Качан келгенсиз? Мен? Көп болду, чакты. Кайда жашайсыз? Квартира снимать этесиңерби? Ушул жакта болосуз, сиз ушул көчөдө болосуз? Ооба. Мен дүканды бекитип калып келе берейин анда. Бекитип коюп келиңиз. Үй бүлө каякта? Кытайда. Кытайда. Биятан Кыргызстандан үйлөндүңбү? Иә. Албайсыңбы? Албайсың. Паспортуңуз эмнеге жок? Нуректе. Нуректе? А эмне Нурек? Нуреке бар. Ал эмнеге алып алды? Биз койдогондон кеткен. Кайра алып кеткен. Бир айдан бери бербей турат. Сиздики паспортуңуз эмнеге жок? Эмне болду? Булар эп калганда тешкерейбиз. Жанагы адвокат чырай 10 күн болду го мен. Сот жүрүп атыптыр. И кое берип атат. Еще уголовный дело ачылган экен. Еще атат, кыйкырып атпайбы, келип алып туруп. Защищать этем. Паспортду көрсөтсөм, жок, көрсөтө албай атат. Сиздин паспортуңуз эмне жок? Паспортум бар. Каякта? Үйдө. Үйдө. А эмне жаңы албайсыз? Я мен кийимимди алмаштырып коюп кояптырмын да. Мен бир достумдан келе посольствого паспорттан келген. Каякта иштейсиз? Мен Ошто иштеймин. Ошто? Ошто жашайсызбы? Я мен 3 күн болду келгенге. Жок, каяктын жараны, Кытай? А смотрите, если это Адрес кайсы эле, адрес? Адресим Кыргызия. Инженерчик 101. Болду, болду. Булар снимать чалат. Все. Дагы жылкы 90 90 тобур. Кыргыз чоролору коомдук бирикмеси эгемендүүлүктүн 20 жылдыгына карата улуу биримдик атчандар жүрүшүн жасашты. Бул жүрүштүн максаты жалпы кыргыз элин ынтымакка, биримдикке чакыруу болду. Өлкөбүздүн жети дубанынан чогулган 40 чоро алгач өздөрүнүн кичи мекендеринен, Көлөрөөнү Каракол шаарынан, Нарын облусу Айтулуу ат башынын Чеч төбөсүнөн жана Чүй дубанынын чоролору Бурана тарыхый комплексинен аттанып чыгышып, Айтулуу суу самыр өрөөнүнөн жолугушту. Намысы бар элди толкутуп, Манаста бураан чакырган мына кыргыз чоролору 20 жылдык эгемен тарыхыбызда биринчи жолу мамлекеттик деңгээлде параддан өтүп, али да болсо улутубуздун уучу кур эмес экенин дагы бир жолу тастыктап өттү. Топурак көзгө толду деп Алмамбет жетип барганы. Жайдары сууга байлады, Алмамбет жайлады. Асманда мөңгүр төгүлдү. Чаң басылып элдердин эми чарпышканы көрүндү. Эгемендик майрамына төп келип, эр Манаска эргип койдук эстелик.